Assalamu alaikum, urmattu Tezkavar kanalının körüvçüleri, urmattu mekendeşler, kadırman kırgızstandıklar, Bişkek şaharının turgunları, jana kelecekteki turgunları. Amansızlar mı? Tezkavar kanalı sizlerge Bişkek'ten satıla turgan batirlerdi körsötüünü ulantıp jatat. Biz hazır 2019-cu jıldın 7-nji fevralında erteminen saat 10'dan ötkönden kiyin kün kötörülgöndö Maladaya Gvardiya, Jaş Gvardiya bulvarının janında jaygaşkan KTRK'nın arkasında Rıskulova köçösü menen Timiryazov köçösünün kesilişinde turabız. Bul köçö Timiryazov köçösü. Al emi bul köçö KTRK'nın janından ötkön batış tarapka közdöp barsa bolup, çıgış tarapka közdöp KTRK'nın arkası menen Rıskulova köçösü menen kelse bolot. Rıskulova menen KTRK'nın janından ötüp durup biraz jürgönden kiyin sol jaka burulsanızlar, buyursa sizlerge bul çıgarılışta Timiryazov 97 daregindegi 12 kavattuu zamanbap salıngan elitni üydön 4-cü kavatta jaygaşkan zamanbap satıla turgan batirди көрсөтөбүз. 3 bölmölü eken. Hazır batir ээлеринин жакындары мени күтүп жаткан учур. Batir ээси Ошто телефон чалып жакындарын, досторун жиберди. Андыктан сиздер менен чогуу кирели, көрөлү. Бул үй негизи Орктех Строй деген курулуш компаниясы тарабынан салынган үй. 12 кабат, охрана бар, короосу тосулган, көчө тарапта парковкасы бар. Сонун заманбап жасалган үй, камера наблюдениялар Тескавар келди деп иштеп жатат. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, биз короого кирдик. Бул жерде балдар ойноочу аянт бар экен. Оо, сол жактан ары артка өткөнгө чейин. Мына сол тарапта көрүп турасыздар, Б блок, ал эми оң тарапта ортодогу А блок. Биз ушул А блок менен көтөрүлүп, лифт менен 4-чү кабатка чыгабыз. Оо, сиздер көрүп турган 4-cü qavatdagi terezenin içindeki kvartirada sizler menen joluguşabız. Biz podyezdden kirdik. Her bir bölmenin özünçö taqtaychası bar eken. Her bir kvartiranın oң жакка бурулуп sizler tepkiç menen көтөрүлсөңүздөр болот. Ал эми biz lift менен чыгалы. Lifti чакырайын. 4-cü qavatta joluguşabız. Биз 4-чү кабаттабыз. Үй ээсинин жакындары, достору мени күтүп алды. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыңар? Жакшы. Бул канчанчы квартира? Бул 69-чу квартира. 69-чу квартира. Үй ээси негизи мен жана белгилеп өттүм. Ошто. Бисмиллахиррахманиррахим. Азыр жакындары келип көрсөтүп атат. Бир аз маалыматыңар барбы батир боюнча? Же өз мага телефон аркылуу бүт маалыматтарды берген, WhatsApp аркылуу жазып жиберген. Маалыматым бар, бирок биринчи жолу келип көрүп атам. Болгон маалыматты мен өзүм кошумчасын сен бергенге аракет кылам, э? Бул Тимиряев көчөсүндөгү 97-чи даректе жайгашкан элитный 12 кабаттуу үйдө салынган 4-чү кабатта жайгашкан 107 метр квадраттагы 3 бөлмөлүү батир заманбап жасалган. Өтө ремонту жакшы, өзүңүздөр көрүп турасыздар, жаркырап турат. Жалпы аянты 107 метр квадрат, туурабы? Коридору өтө чоң, көрүп турасыздар, кең ири. Коридор негизи өзүнчө бир холл катары турат. Холл катары колдонсоңуздар болот. Абойлордагы мына туш кагаздар жакшынакай болгон сары абойлор жабыштырылган. Ал эми потолокко көңүл бура турган болсоңуздар, потолок натижной потолок. Биз оң жактан баштайлы. Биринчи оң жактагы бөлмөгө кире турган болсок, бул жак менимче детский болсо керек, э? Детский. Эшиктери да башкача экен, караңыз, э? Мына жылтырайт го, э? Эшиктери хай-тек. Өтө катуу, мындай сапаттуу эшиктер экен. Азамат, бул жер, бул бөлмө, өзүңүздөр көрүп турасыздар, спальный детский бөлмө.
Көрүп турасыздар, мына сол жакта фото бою жабыштырылган, ал эми потолок асман сыяктуу жасалган натяжной потолок менен люстра коюп коюу гана зарылчылыгы бар. Туурасы 2,5 метр бул бөлмөнүн, ал эми узундугу балконду кошпогондо 6 метр. Ал эми балкон өзүнчө 1,5га 2,5 метр келген өзүнчө бир балкону бар. Көрүп турасыздар, пол кафел, пластик терезелери бар. Отопление киргизилген, э? Жок, отопление бар. Көрөлүчү? А, жылуу экен. Жылуу экен. Отопление негизи бар экен. Бул жерде көп убакыттан бери эч ким жашабай, жөн эле турат дейт. Эмне үчүн сатып атасыңар десем, жөн эле турган үчүн эми жашаган эч ким жок. Сатып акчасын башка бир бизнеске иштетели деди. Ошон үчүн сатып атыптыр. Мына ошого дагы көңүл буруп коюңуздар. Эмне үчүн сатып атат экен дебеңиздер. Биз биринчи бөлмөнү көрүп чыктык. Эми кайра оңго бурулуп, экинчи спальня бөлмөсүнө кирип баратабыз. Бул бөлмөнүн туурасы бир аз чоңураак. Тактап айтканда 3 метр. Ал эми узуну 6 метр. Отопление бар. Пол бардык бөлмөлөрдүкү бирдей. Мына ушундай ламинант паркеттен жасалган, жылтыраган. Биринчи бөлмөнүн балкону кандай болсо, мына ошондой эле балкон. Бул жактын балкондагы көрсөтүп коеюн. Аянты 1,5га 3. Ал эми эң кызык жери бул бөлмөдө. Өзүнчө санузелы бар, көрүп турасыздар. Өзүнчө душ, душевоясы бар. Аянты деле чоң. Бул жерге келечекте сиздер Аристон, душ, раковина бардыгын уюштуруп алсаңыздар, баары сонун болот буюрса. Полдон потолокко чейин кафель бастырылган, ремонту жакшы. Ал эми бул бөлмөнүн туш кагаздарына көңүл бура турган болсоңуздар, Моиши обойлор экен, өтө сапаттуу. Менимче итальянский обой болсо керек. Потолок болсо натяжной потолок, ак түстөгү, сапаты жакшы. Биз кайра коридорго чыктык. Коридордо оң жакта 2 эшик турат, көрүп турасыздар. Бул 2 эшиктин бири дааратканы, ажатканы. Лампочкасын жандырып коелу. Мына пол кафел, гүлдүү жакшынакай кафель жабыштырылган. Ал эми оң жакта 100 литрден көбүрөөк окшойт, 100 литрлик Аристон бар экен. Унитаз бар, раковина бар, баары таптаза. Бул жер дааратканы болду. Эми андан кийинки кичине кананы көрсөтүп коеюн. Бул жер ванна. Көрүп турасыздар, жуунуп тарануууга бүт шарт бар. Ысык суу, муздак суу, баары даптаяр. Көрүп турасыздар, вытяжка иштеп жатат. Ал эми потолок, натяжной потолок, плафондор коюлган. Пол мына ташта басып жүргөндөй болот экенсиздер. Биз бул жакты да көрсөтүп чыктык. Эми мейманкананы, залды көрсөтөбүз. Эгерде бул залга кире турган болсоңуздар, чоң аянтка башпагасыздар. Мына бул мебель, бул бирөөнүкү кетет деди. Туурабы? Телефондо сүйлөшүп алыңыз. Бул мебель бирөөнүкү экен, алып кетет дейт. Мурда Батирде биздин туугандарыбыз жашаган, ошонун эмереги алып кетет деди. Бул залдын туурасы 4 метр. Көрүп турасыздар. Чоңдугу чоң, кеңдиги кең. Ал эми узундугу 6 метр. 4к 6 24 метр квадрат экен. Пол жанагындай эле пол. Ал эми обойлору мына көрүп турасыздар. Гүлдүү, сары гүлдүү, ачык түстөгү обойлор. Потолок натяжной потолок. Бардык бөлмөлөрдө люстра коюу зарылчылыгы бар. Пластик терезеси мына үйдүн короосу тарапта коюлган. Ылдый тарапта Жибек жолу көчөсү жайгашкан. Аны да эске алып койсоңуздар болот. Биз залды толук көрсөтүп чыктык. Аянты чоң. Буюрса бул жерде конокторуңуздарды кеңири коноктоп узатсаңыздар болот. Биз эми акыркы кухняны көрсөтөлү. Акыркы кухня мына коридордон киргенде эле сол жакта жайгашкан. Бул жер кухня. Туурасы 3 метр. Отопление бар. Короо тарапта пластик терезе коюлган. Жалюзи коюлуптур. Потолок натяжной потолок. Люстра коюп коесуздар. Ал эми кухонный мебель коюлган, даптаяр. Ысык суу, муздак суусу бар. Мойка бар. Даже печка да бар бул жерде. Мурда бир аз бул жерде жашашкан. Вытяжка коюлган, көрүп турасыздар.
Ал эми мына бул чекеде өзүнчө бир гардероб сыяктуу орундук бар. Атайын сүрмө эшик менен жасап койгон. Мына көрүңүздөр. Газдын счетчиги ушул жакта экен. Менимче ушул жерге газ печкасын коюп, вытяжканы нары чыгарып, тамакты ушул жакта бышырсаңыздар дагы куп жарашат. Кухнясы дагы сонун кенен чай ичип отурганга дагы ыңгайлуу экен. Сиздер бул 3 бөлмөлүү заманбап батирди толук көрүп чыктыңыздар. Мен болушунча сиздерге жөнөкөй түшүндүрүп бергенге аракет кылдым. Эгерде түшүнүп аягына чейин көрүп сиздерге жаккан болсо, чындыгында Бишкектеги эң жакшы удобный жерден батир издеп жаткан болсоңуздар, анда үй ээсинин телефон номерин азыр жарыялайбыз. Ага чейин мен бардык шарттарын сиздерге көрсөтүп чыктым. Газ бар, таза суу бар, канализация бар, отопление бар, под ключ ремонту жашаганга ыңгайлуу. Шарт эле эмеректериңиздерди алып келип установка кылып боёсуздар дагы, көрпө төшөктөрдү салып туруп жашай бересиздер. Охрана бар, камера наблюдения түнүгүнү иштейт, лифт бар, демек сиздерге бардык шарт бар. Ал эми жакын жайгашкан жерлерди айтып коеюн. Ош базарга пешком барып келсеңиздер болот. Аэропортко дагы түз кетсеңиздер болот. Алатоо аянтына дагы тез эле жетип барсаңыздар болот. Демек бардык жакка барганга ыңгайлуу болгон квартира экен. Баасы айтып коелу, $87,000 деп мага маалымдады. Сизге деле ошондой маалымдады? Ооба. $87,000 бир аз кеми бар дейт, эгерде нак акча бергендерге түшүп беребиз кыпкыргызча кылып деди. 107 m² 3 бөлмөлүү заманбап батир 4-чү кабатта жайгашкан. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар: 0777-00-44-15. Мына ушул телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар, батир ээси сиздерге жооп берет. Эгерде жаккан болсо акчаны төлөсөңүздөр, анда сиздерге квартираны толук койдон өткөрүп берет. Биз кайталы, сиздер бул чыгарылышта Бишкектеги Тимирязев көчөсүндө жайгашкан 97-даректеги көп кабаттуу үйдөгү 3 бөлмөлүү заманбап батирди көрдүңүздөр. Эгерде тез кабарды издеп жаткан болсоңуздар, анда 0558-86-00-11 номерлерине чаласыздар. Мен сиздер үчүн кызмат кылам. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Жаккан болсо келиңиздер дагы ушул батирди сатып алып жашап алыңыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.